Касымалы Бектенов, Куйручук. Эрке токол менен байтал. Күз. Эл жапырт жайлоодон түшкөн. Жардылар өз тиричилиги менен алек. Байлар чалчактап, дуулап жүрөт. Куйручук адатынча эл арасын кыдырып келатып, Токторбай деген тааныш байдыкына кез келет. Бай үйүндө жок экен. Ал артуу-артуу адырларды кырка кыдырып, чилге, кекиликке кыраан куршун салганы сөөлөткө кетиптир. Токторбайдын ажаандай болгон төрт катыны бар экен. Куйручук байдын эң жакшы көргөн Бүбүйна деген эрке токолунун үйүнө түшөт. Кийими самтыраган, өңү суук, кайдагы бир каңгып жүргөн неме дейт да, конокту сүйбөй мурдун чүйүрүп кергиштеп, текебердүү токол Куйручукту теңсинбейт. Куудул томсоруп отурат. Аттанып кете бербей, токолго өчөшүп, төргө балпая тартып, мандаш токунуп, байды күтөт. Куш салганы кеткен байдан дайын жок. Куйручук ачка болот, эригет. Ал астыртан эрке токолду карап, кырынан жамбаштап жатса, бу кайдагы сандалган неме келип, көлдөлөңдүн үстүнө оонап жатып алды? Өлүксүз, какмар, байдын малекетин албай кете бербейби? Деп токолдун эшиктен күңкүлдөгөнүн Куйручуктун кулагы чалып калат. Ии, бу токол эмес эле, тозок экен го. Сенин шишиң толо түшсүн, шашпа, дейт да, Куйручук тим болот. Ошол кесирдүү токолдун казан аягын кармап, куурап жүргөн бечара келин анын көйнөктөрүн таза жууп, таптап көтөрүп келсе, аны тигил көпкөн эрке токол сурданып, көз каранды байкуштун жууган кирин жактырбай, булкулдап, аны кекетип жекирет. Келин: «Таза эле жуудум», – десе, эрке токол алкылдап: «Сен мага каяша бергенче болдуңбу? Өлүк тиригиңди көрөйүн, сүйрөткү десе. Муну көрчү, карды тойгондой эсирип, мага каяша айтканын карасаң, вот теги жаман, тентиген сүйрөткү, сандалган салпаяк», – деп аны чачтайт. Бечара келин көз жашын көлдөтүп, ыйлап ыйлап жөн болот. Куйручуктун ага боору ооруйт. Байдын убу жок, доолуу эрке токолуна ачуусу келет, бирок сабыр кылып чыдайт. Аңгыча албут эрке токол барып жин тийгенсип, малайларды каргап шилеп алкынат. Анысы аз келгенсип, кылдан кыйкым таба албай оолугуп кутурган токол чамынган бойдон күнүлөштөрүнө асылат. Токол байдын улуу катындарынын да жүрөгүнүн сары суусун алган экен, алар да албуут катындан араң кутулушат. Токол көзүнө көрүнгөндүн баары менен жакалашып өткөн соң, алты канат ак өргөсүнө сурданып кирип келип, дагы эле төрдө отурган Куйручукту көргөндө, ал мурдун чүйүрүп: «Береги кишинин алдында көлдөлөңдү күйүп келгин», – деп, токол келиндикке кетип, оолуна кетет. Куйручук укмаксан болуп, көлдөлөңдөн турбай жатып алат. Эрке токол жулунган бойдон коноктун алдындагы көлдөлөңдү сууруп, келиндин колуна карматат. Абийири бар бечара келин да уялганынан кызарып, көлдөлөңдү көтөрүп сыртка чыгат. Бай келсин, же мында ушулар турат, же мен турам. Кудай гана эсебиңди тапкырлар, мага каяша айтышат. Тиги үч карган шайтандар кара күчкө малайларга күңгө болушат. Булар мага теңелгиси бар. Көрчү жанакы тентиген салпайган кемди. Айланайын эй, ошонун дарты өттү. Козуну да өргөгө байлап койгон турбайбы. Доолуу эрке токол ирегеде байлалуу турган тармал кара козунун кулагын толгоп, үйдөн сүйрөп чыгарды. Жедеп жадаганынан Куйручук эшикке чыгып, эки жакты караса, алыстан куш салып жүргөн байдын караанын көрөт. Бай антип минтип үйүнө келгиче, Куйручук өзү минип келген байталын мамыга бекем таңып, аркан менен төрт бутун тушап, колуна чоң союлду алат да, байдын келишин күтүп турат. Бай жигиттери менен кушун кондуруп, айылына жакын келгенде, Куйручук мамыга таңылуу турган байталды союл менен карсылдатып сабай баштайт. Ой, Куке, ой, сага эмне болду? Бул байталдын жазыгы кайсы? Деп сураптыр бай. Анда Куйручук: «Бай, токолдун кесепетинен токол таяк жеп жатат. Бул байтал менин токолум. Конокту сүйбөгөн байдын баркын кетирген эрке токол менен мендей ээсин көтөрүп жүрө албаган чалпоо, үркүнчөк, тебенек байталдын айырмасы кайсы? Мындай текебердүүлөрдүн баарынан жогу жакшы, бай. Ырыс кыркар, адамды адам деп көзүнө илбеген кесирлүү немени баканын алдына алып, кызылдай союп, айдап жиберейин деп жатам. Катын жакшы болсо, эр ушу сөздү укмак беле? Куйручуктун жанытып айтканын билген бай арданып, намыс кылат. Токолун тыйып ала албаган тирүү өлүк экен деп, Куудул мени элге жайып шерменде кылат деп ойлонот да: «Мен токолумду талак кылып кое бердим», — дейт да, бай чийинден чыккан тажал, кайырсыз эрке токолунун чачын кыркып, чолок куйрук көк байталга мингизип, аны төркүндөрүнө кууп жиберет. Куудул байталын минип, жолдо ката эрке токолдун жоругун кезиккендерге туурап берип, күлдүрүп кете берген экен.